Ассаламу алейкум, амансыздарбы, урматтуу Тез Жарыя каналыбыздын катталуучулары! Бүгүн күнгө карай жекшемби, 6-август. Сиздерге жалпысынан Ош Чапалак унаа базарындагы Портер экилердин баасы бүгүнкү күнгө кандай болуп атат, чыгарылышын азыр сиздер менен чогуу билебиз. Андыктан биздин каналдан алыстабай туруңуздар, чогуу биргеликте баштайлы. Мына Портер экиден баштай берели. 2020, свежий, кыймылдаткычтын көлөмү 2,5, типтроник, расходу 8-9 литр экен. Мына сырткы көрүнүшүн бир сыйра көргөзүп коеюн. Жүк жүктөөчү жайы жана ошондой эле салонун да бир сыйра көргөзүп коелу. Ассаламу алейкум, кандайсыз, ага, жакшысызбы? Мынакей, ички салону спальный менен кошо, алып алсаңыз болот. Бул чыканак коюучу жерлери жана ошондой эле электр приборлору, иштегичтери, бүт могул жерде салгычтары, баардыгы бар. Автомат коробка, мыкты экен баардыгы. Баасы канча? 1 400 000. 1 400 000. Канча кеми бар? Не дейсиз? Канча кеми бар? Эми көрүп, жактырсыз да. А мынау мониторингдин жөнү, телевизорбу? Жөнөкөй эле иштейт да? Ооба, иштейт. Камерасы жок задний, передний? Задний бар. А заднийде камерасы иштейт экен. Урматтуу көрөрмандар, 1 400 000 кеми бар дейт, сүйлөшсөңүздөр болот, жогорудагы номерлерге байланышыңыздар. Биз болсо кийинки Портерлерди да көрөлү. Бир катар карайлы дагы Портер экилерди, баасы кандай болуп атат. Азыр көпчүлүк базарда Портер экилердин саны көбөйүп бараткан учур. Свежий, 2021, кыймылдаткычтын көлөмү 2,5, коробка механика. Кимден аба? Тез Жарыя каналы. Сырткы көрүнүшү, абалы, баасын билесиз да, канча экен? Ооба. Сиз эле окшойсуз, камерадан качып эле. Баардык абалы жакшы. Портер экини миллион сом эле тапсаң, калганы жакшы да: мотору, тартышы, ал акыбалы. Подогрев бар да? Подогрев, надув бар, охлаждение. Мынакей, подогрев, баардыгы ыңгайлуу иштейт дейт. Кыскасы, толук экен комплектациясы. Баасы канча болду эми? 1 300 000. 1 300 000. 21. Евро алты. Евро алты плюс. Кеми бар да. Көрдүңүздөр, евро алтыны. Эгерде баасы ыңгайлуу келсе же сиздер евро алты Портер экини издеп жүргөн болсоңуз, сиздерге сунуштайбыз. Номери дагы Кыргызстандыкы, мына жасалган экен, бар. Документтери даяр да, документтери даяр экен. Кийинки Портер экилерди да көрөлү. Бир катар айландырып Чыгарайлы. Могунун эгеси жокку. Ассаламу алейкум. Канча экен Портер? Я бериңиз, задныйга, аркага тарталы. Мына дагы бир Портер эки. Бизди тарт, бизди тарт деп калды. Агабыз, тарталы. Салам алейкум, кандайсыз, жакшысызбы? Ооба да, албетте. Кадамжайдан келип алдык буну. Келип алдыңызбы? Алып кетип атасызбы Кадамжайга? 1 065 000 болду. 1 065 000, охо, баардыгы даяр экен а. Болсун десең. Кулук болсун, болсун кең. Сенде дагы болсун. Аллага шүгүрлөр болсун. Байке, баардыгына буйрусун, элге болсун, сизде болсо элге болсун а. Документтерин бүтүрдүк, алып чыгып кетти, азыр алып кетебиз Кадамжайга. Канча деди эле өзү негизинен? 1 200 000. Сиз ошондо 140 000 түшүрүп алдыңызбы айтылган суммасы? 135 000бү? Демек, мына айтылган суммасынан түшүрүп алыптыр. Мына бул жерде жазылып турат, көрдүңүздөр. Буйрусун, мейли, кулук болсун ага. Айлык апарып, шаарда апарып, өзүңүздүн Точно, точно, мына сени Жакшы, жакшы. чыгарып турсуң. Болду. Каналыма катталыңыз сөзсүз. Канал. Кайсыл сеники? Тез Жарыя. Меникин көрөсүзбү? Кана? Агабыздын телефонун бир көрүп коелу. Урматтуу көрөрмандар, ушул жерден айта кетейин. Бизди YouTube'тан Тез Жарыя каналы деп издесеңиздер чыгат, жана ошондой эле TikTok баракчабыз дагы жаңы ачылды. Ошол жактан да караңыздар. Буюрса, Instagram баракчаны дагы ачабыз. Ушул жакта иштеп жатабыз. Бир эле автоунаа эмес, башка чек, жаңы ачылган магазиндерди, бүт посттоварларды дагы жарнама кылганга аракет кылабыз. Кана, бар бекен? Караңызчы. Азыр агабыздан бир карап коелу. Болбосо катталдып коелу. Урматтуу көрөрмандар, сиздерге да ушундай Портер 2нин жакшыларын сунуштайбыз. Алыңыздар, буйрусун жараткан Аллах Таалам. Ой, молодец, кең ага. Ийгилик болсун. Жакшылыктарга миниңиз. Көрүүчү, менин көр болду. Болду. Биздин көрүүчүбүз экен. Сиздер да катталып, көрүп, баа берип туруңуздар, колдоп турсаңыздар, биз сиздерге толук ценаларды жакшы билип бергенге аракет кылабыз. Портер 2лердин. Так, мынау Евро 6дан баштайлычы дагы. Сурап коелу, баасы канча болду экен? 2017 экен жылы. Салам алейкум, ага. Кандайсыз? Баасы канча болду мунун? 1 миллион 100. 1 миллион 100 миңби? Салам алейкум, келиңиз. Канчага алып бересиз? Спани бар экен мына. 1 миллион 52 миң. Бардыгы таза. 1 миллион 50 миң дейт. Көрдүңүздөрбү? 2017 экен жылы. Баасы тура келсе, байланышып алыңыздар. Механика, коробкасы. Бул жактан дагы сурай кетели. 2019. 2.5 экен. Кыймылдаткычтын көлөмү. Мына бул жерде мына көрдүңүздөрбү? 2019. Жакшысызбы? Баасы канча болду ага? 1 миллион 200 кеми бар. 1 миллион 200 кеми бар. Канча кеми бар? Жакындаштырып айтып койбойсузбу? Телефондор иштейт да. Мынакей, телефон номерлери иштейт экен. Байланышасыздар дагы эле, алып кете бересиздер. Кийинки унаалардын дагы, жүк ташуучу унаалардын баасын сурай берели. А бул канча болду экен? Евро 6. 2019 экен. Коробка автомат. Баасын сүйлөшөбүз дейт. Азыр сүйлөшүп көрөлү, баасын канча дейт экен. Мынакей. Хоодой кылып эле жасай баштап тур да, бул жактарда атайын занёска кылып, а. Салам алейкум, кандайсыңар? Келинчелик кылдык. О! Ке, салам алейкум, кандайсыңар? Жакшы. Өзүңүз? Жакшы, шүгүр, рахмат. 2018 экен, э? 19. А бул жакта 18 деп турат го. Ошо акырында чыккандар 19 берет да. Баасы канча болду эми мунун? Баасы 1 миллион 200 деп атабыз. 1 миллион 200? Боло турган ценасыбы? Же андан дагы түшүп бересизби? Кичине түшүп беребиз. Канча болду келгенине? Кыргызстанга келгенине? 10 күн болду да. Ошондо, урматтуу көрөрмандар, эгерде алуучулар болсо, сөзсүз түрдө Портер 2ге миллион сомду камдай бериңиздер. Эгерде тазасын алам десеңиздер. Анан дагы зарыккандар же болбосо сатуучулар бар арасында. Сатат элем, андай элем, мындай элем дегендер. Ошолор байкелер да арасында чыгып калат. Эгерде чыккан болсо, мен сиздерге сунуштап турам. Жалпыңыздарга Портер 2 алуу насип этсин. Бул жактан дагы бир Портер 2ни тарта кетели. 2016 жылы. 2.5 коробкасы, механика. Салам алейкум. Кандайсыздар? Баасы канча болду экен? Миллион 100. Миллион 100 миң дейт. 283 миң пробег экен. Урматтуу көрөрмандар, көрдүңүздөр, э? Жалпысынан алып караганда Портер 2лердин абалы бардыгы эле жакшы. Болгону акча камдаш керек. Ошол гана.